Азыр мынакей Дордойдо оңдоо иштери башталды. Элдер дагы туура түшүнүп, азыр ушу жолдорду оңдоодо элдер жөө басып келип атышат. Баягыдай автобус каттаган жер жок. Бул жер Кожзавод менен Жунхайдын ортосундагы жол. Биздин ушу «Кыргыз эл» каналында «Шыдыр жол» деген берүүбүз бар. Ошо «Шыдыр жол» боюнча жолдорду оңдоп түзөө боюнча маалыматтарды жарыялап турчубуз. Мынакей, азыр жолдун жээктерин казуу иштери жүрүп атат, асфальттардын жээктерин түздөп атышат азыр. Бул жол түздөөнү Бишкек шаардык мэри менен Дордой ассоциациясынын президенти Аскар Салымбековдун келишими менен негизинде жасалып башталды. Кудайым буюрса, баягыдай эмес, Дордойго келгенде автобустар тыгын болбой, алдыда мынакей жайкы сезон, андан кийин балдарды сабакка даярдоо сезону, август айы аябагандай ушундай өзгөчө. Август айында, июлдун 15ине чейин аябай тыгылыш болуп калчу. Күндүн жарымы эле ушул пробкада өтчү да. Кудайым буюрса, эми ойлойбуз, жолдор кеңейип, элдерибиз кенен келип, кенен кетет деген ойдобуз.